Мен жалкоо кишинин талаасынын жанынан, кем акыл кишинин жүзүмзарынын жанынан өттүм. Баарын тикенек басып кетиптир. Аны чалкан каптап калыптыр. Таш дубалы урап калыптыр. Муну көрүп, жүрөгүмдү өзгөрттүм. Муну көрүп, өзүмө сабак алдым. Жалкоо адам жолдо арыстан турат, аянтта арыстан турат дейт. Эшик өзүнүн ашык машыгында айланат, ал эми жалкоо өзүнүн төшөгүндө оонайт. Эринчээк адам колун чөйчөккө сунат, бирок аны оозуна жеткирүү ал үчүн кыйын иш. Жалкоонун жолу тикенектүү чырмоок, ал эми адил адамдардын жолу тегиз. Жалкоо эңсейт, бирок эңсегени бекер, ал эми аракетчил адамдар тоюшат. Аракетчилдердин колу башкарат, ал эми жалкоонун колу салык төлөйт. Жалкоо, кумурскаларды кара, алардын иш аракетин көр, анан акылыңа кел. Алардын башчысы да, көзөмөлдөөчүсү да, өкүмдары да жок. Бирок алар өздөрүнүн нанын жайында камдап алышат, өздөрүнүн азыгын ору жыюу малында жыйнап алышат. Жалкоо, качанга чейин уктай бересиң? Качан ойгоносуң? Бир аз уктай турсаң, колуңду бооруңа алып, үргүлөп, бир аз жата турсаң, жакырлыгың жолоочудай, муктаждыгың каракчыдай кирип келет. Жакыр болбошуң үчүн уктаганды жакшы көрбө. Көзүңдү ачып сергек бол, ошондо нанды тойгуча жейсиң. Жалкоолонбогула, убадаланганды ишеними жана чыдамдуулугу менен мурастагандардан үлгү алгыла.